Салам көрүүчү. Былтыр Баткен облусун өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программасына 500 миллион сом бөлүнгөн. Анын ичинен курулушу жүрүп жаткан медициналык окуу жай, ошондой эле Кызылдөң эс алуучу жайы. Соода борборунун биринчи бөлүгү ушул жылдын аягына чейин ишке берүү пландалган. Алдыда кененирээк айтып беремин. Биринчи объект Бишкектеги Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын эсебинен каржылана турган долбоордун болжолдуу баасы 603 миллион сомдон ашат. Окуу жайдын жатаканасынын курулушуна сырткы инвесторлор тарабынан дээрлик 93 миллион сом бөлүнгөн. Мындан сырткары 100 миллион сомго акыркы үлгүдөгү техника жабдыктар менен камсыздалары маалым. Окуу жайга Баткен мэриясы тарабынан 1,25 гектар жер аянты бөлүнүп берилген. Учурда курулуштун 70% бүткөрүлүп калганы айтылууда. Имарат ушул жылдын июль айына пайдаланууга берилет деп пландалган. Баткендеги медициналык окуу жай 2 корпустан турат. Экинчиси жатакана болот, анын курулушу да 70% бүткөрүлгөн. Жеке ишкер тарабынан демөөрчүлүккө алынган жатакананын бюджети 92 миллион сом. Мунун ичине эмеректер да кошулган. Бул борбор көп профилдүү дарт аныктоочу жана дарылоочу стационар катары курулат. Бейтапкана заманбап техникалар менен жабдылып, рентген кабинети, ультрадооштук изилдөө, УЗИ, МРТ жана башка аппараттар менен камсыз болмокчу. Имараттын сыйымдуулугу тууралуу айтсак, 200 орундуу конференц зал, 200 орундуу студенттик жатакана жана 500 кишиге лайыкталган күндүзгү жай салынат. Окуу дарылоо комплекси курулуп бүткөндөн кийин 90 адис жумуш орду менен камсыз болот деп маалымдалган. Экинчи объект бул Баткен шаарынын ичинде орун алган Кызылдөң дөңсөсүнө курула турган эс алуучу жай. Маалыматка караганда, эс алуучу жай аймагына суу тартылып, жашылдандыруу, көрктөндүрүү иштери жүргүзүлөт. Учурда капиталдык курулуш муниципалдык ишканасы шаарды бийиктен карай турган эс алуучу жайдын эскизин түзүүдө. Бул курулушка жергиликтүү бюджеттен 3 миллион сом бөлүнгөн. Эс алуучу жайы 2024 жыл ичинде толугу менен бүткөрүлөрү пландалган. Соода жайга 3 гектар жер аянты шаардын Четбулак кварталынан ажыратылган. Учурда соода жайдын орду тегизделип, пайдалуу түптөлүүдө. Соода борборун куруу үчүн 3 этап жүрүп, 2024 жылга биринчи бөлүгү бүткөрүлөт. Бул муниципалдык базар 2 кабаттуу болуп курулат. Базардын айланасында көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштери жүрөт. Биз сиздерге Баткен шаарында Баткен облусун өнүктүрүү боюнча мамлекеттик программасына кирген 3 объект тууралуу айтып бердик. Кийинки сапардагы башка курулуштар тууралуу маалым кылабыз. Бул курулуштар тууралуу сизди кандай ойдосуз? Ушул видеонун астына пикир калтырыңыз. Сиздер менен мен Сезим Жураева болдум. Кийинки көрүүбүзгө чейин саламыңыз түз болсун.